Жаңы домдон эки бөлмөлүү квартирасы сатылат. Бул квартираны көрүп, сиздер ооруп каласыздар. Рекламщик бала, каяктан ушул квартираны мага көргөздүң? Бул сонун квартира экен, мен болду, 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 мен алам ушуну, болду деп аракет кылып каласыздар. Айтайын дегеним, ушул жаңы турак жайдан, жаңы домдон, бешинчи этаждан эки бөлмөлүү, сиздер көрүп жаткан жаркылдаган квартира сатылат. Караңыздарчы. Мен турган жер резиденция. Аманат Сити курулуш компаниясы курган жаңы турак жайга келе бересиздер. Карасаңыздар, өтө чоң, өтө сонун да домдун алдычы. Базар жок. Могул жактан бир, эки, экинчи подъезд, бешинчи этаж. Чыгыңыздар. Квартирага келип калдым. Бешинчи этаж экен. Бул жак негизги кирүүчү эшик. Эки комната, сквозная планировкада. Аянты 80 квадрат метрди чапчыйт. Зал. Бул жак болсо спальный, бул жак болсо кухня, санузелдер отдельно. 80 квадрат метр. Этажы дагы роль ойнойт, билесиздер. Этажы 5 болуп атпайбы. Так, достор, кондиционер бар албетте эле. Айнектер решетка менен. Суу, свет, газ, отопление баары иштейт, центральный, ал жагынан кыжылат болбоңуздар. Кыскасы, бул конок бөлмө. Буюм-тайымдардан 98 проценти калат экен. Эки диванды деле алып кетет экен, эми сөзүнүн ачыгы, подарка болгон экен эле. Калганын баары калат экен. Мына газ, вытяжкалар, посудомойкалардан бери бар экен, жеңелерибиз идиш жуубай жыргап калат экен. Салып коет, кнопканы басса эле уже идиш чайкалып чыгып калган болот, э. Ну, жалпысынан жакшы, досторум. Ушундай сонун кухня баардык жеңелерге эле жакса керек. Морозильник бар экен, бул эмне, бир койду союп туруп салып коет окшойт, э, кескилеп туруп. Эми баягы бир койду сатып алып эле неме алып жеген өзү мындай караганда арзаныраак болот да, чем сатып алганга караганда. Бир койду эле алып койгон жакшы. Мына унитаз бүт баардыгы бар албетте эле. Бүт баардыгы ушул жакта экен, а. Ушундай, досторум. Бул жак мына двор тарап, фонтандар атып атат өзүнчө эле. Бул жакта бир кондер бар экен, э. Охо, жакшы турбайбы? Аракетти кылыңыздар, ушундай сонун эки комната сквозной квартираны аласыздар деген ойдомун. 80 квадрат метр. Ар бир квадрат метри 1400дөн и түшүрүп берет. Себеби бул аманатта пусолору уже 1150, 1200дөн болуп атат. Билгендер билет. Андыктан бул даяр квартираны алып коесуздар деген ойдомун.